Ассалому алейкум, туугандар! Кудай кааласа, бизде жаңы Chery Tiggo үлгүсүндөгү машиналар чыкты, арендага берилет, туугандар. Ушул машиналар аренда и раскат, выкупка дагы берилет, туугандар. Шарттары аябай сонун. Так, ушул машина жылы 2022, туугандар, объему 1.6 турбо, турбированный машина. Жүрүштөрү аябай жым, жакшы жүрөт, ачыкча шум ызы чуусу жок бул машиналардын. Өзүбүз 3 күн, 4 күн айдап, такси кылып көрдүк, аябай жакшы. Жүргөндө да өзүң чарчаганыңды сезбейсиң, көп деле чарчагандай деле болбойсуң бул машинаны айдасаң. Эми машинанын комплектациясына келсек, туугандар, машина аябай сонун комплектацияда экен. Так, биринчиден эле баштаганда, бесключевой доступ, туугандар. Мына, бесключевой менен култайбыз, кайра бесключевой доступ менен ачабыз. Так, салону келсек, бул жактан төрт стеклоподъемник, төртөө тең автоматический, мультируль, кожаный руль, кожаный сиденьялар, полностью салон боюнча кожа. Так, отуруп сиздерге көрсөтүп коелу, бисмилла деп. Так, старт стоп, полностью старт стоп кнопкасы менен жүрөт, старт стоп менен өчөт. Так, могу расходу, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй, 6,3 100 километрге. Бул деген аябай сонун расход, экономичный абдан машина. Так, бул руль кожаный руль, подогрев руль бар, подогрев сиденья бар, эки сиденья тең передний. Аркада дагы сиденьялар подогрев менен, аны пассажирлар өздөрү эме кылып алышат. Так, задний вид камерасы бар, туугандар, круг парктроник бар. Ошо машина аябай сонун состоянияда. Эгерде арендага машина издеп жүргөн болсоңуздар, именно комфорт менен деп машина издеп жүргөн болсоңуздар, кайрылсаңыздар болот. Номерлерди азыр экранга калтырып кетебиз, туугандар. Шарттары абдан жакшы, күнүнө 2600дөн аренда. Эч кимге перевод кылбайсыңар, эч кимге наличный алып барып бербейсиңер, просто приложениядан которуп коесуңар акчасын, сразу счетко түшөт арендаңар. Так, туугандар, дагы машина люк бар. Ошо негизи машина абдан жакшы состояниядагы машиналар, баарысы жаңы. Ошо анан, туугандар, айта кетчү нерсе, ушул каналды биз жаңы ачтык. Сиздерден сураныч, ушул каналыбызга катталып, болушунча лайк басып, бизди колдоп койсоңуздар. Бул каналда, кудай кааласа, дагы ушундай жакшы жаңылыктар, жакшы маалыматтар менен Питер шаарындагы жердештерибиз менен бөлүшүп турабыз, туугандар. Кимде ким машина саткысы келсе, машина арендага бергиси келсе, бизге кайрылсаңыздар болот. Астына ссылкага биздин номерлерди жазып коебуз, туугандар. Барып же сиздер келип, ошо келишип, бир жерден видеого тартып, кудай кааласа, чыгарып беребиз. Көңүл бурганыңыздарга рахмат, туугандар.